урматтуу мамлекет жана өкмөт башчылары урматтуу делегация башчылары урматтуу башкы катчы мырза урматтуу жыйындын ардактуу меймандары жана катышуучулары түрк мамлекеттер уюмунун кезектеги саммитин меймандос кыргыз жеринде өткөрүп сиздер менен аманчылыкта жүз көрүшүп жатканыма кубанычтамын жаңы курулган ак ордо имаратында жогорку деңгээлдеги биринчи көп тараптуу иш чара боордош мамлекеттерибиздин жолугушуусу экендиги бизди эки эсе кубандырып жатат быйыл биз кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн кайра жаралуу жолундагы алгачкы кадамды ә, белгилеген тарыхый окуя кара кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн жүз жылдыгын белгилеп жатабыз андыктан жүз жылдык маараке жылында бүгүнкү саммитибизди кыргызстанда өткөрүү биз үчүн өзгөчө символикалык мааниге урматтуу кесиптештер эң алгач казакстан республикасынын президенти урматтуу касым жоомарт кемеловичке биздин уюмга жемиштүү төрагалык кылганы үчүн өзгөчө ыраазычылык билдиремин казак боордошторубуз төрагалык кылган мезгилде биздин уюм ар кыл чөйрөлөрдө өзүнүн өнүгүүсүн ийгиликтүү улантты баарыңыздарга маалым болгондой кече күнү түркиянын президенти урматтуу режеп тайып эрдоган мырзанын кыргызстанга мамлекеттик сапар өттү биз бир катар маанилүү маселелерди талкуулап жемиштүү макулдашууларга жеттик ошондой эле кече венгриянын премьер министри урматтуу виктор орбан мырзанын кыргызстанга расмий сапарын ийгиликтүү өткөрүп анын алкагында ар тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүздүк европа мейкиндигинде түрк күн тартибин алдыга жылдырууга жеке көңүл бурганы жана колдоосу үчүн урматтуу виктор орбан мырзага ыраазычылык билдиребиз урматтуу кесиптештер бизди кыргыз түрк стратегиялык өнөктөштүк мамилелери элдерибиздин жакырчылыгы үчүн жигердүү өнүгүп бекемделип ә, жатканы кубандырбай койбойт элибиздин жыргалчылыгы үчүн бул жылы мен ә, мамлекеттик жана расмий сапарлар менен азербайжан казакстан жана өзбекстанга бардым алқағында алкагында өлкөлөрүбүздүн ортосундагы стратегиялық мамилелерди кеңейтүүгө жана ар тараптуу өнүктүрүүгө болгон біздің эркибиз дагы бір жолу тастықталды. Жақын арада азербайжан ең ири ел аралык иш чара бириккен улуттар климат бойынша конференциясын коп 29 саммитін өткіргені жатады. жатат урматтуу илхам гейдарович биз мындай маанилүү саммиттин ийгиликтүү өтүшүнө тилектешпиз жана боордош азербайжан республикасын ар тараптан колдоого даярбыз өзбекстандын президенті урматтуу шавкат миромонович менен жигердүү сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп акыркы жылдары біздің биргелешкен аракеттерибиз менен эки тараптуу кызматташтык бардық тармақтарда ишенимдүү өнүгүп келе жатқандығын қанааттану менен белгілеймін. урматтуу кесіптештер, алдыдағы мезгіл ичинде түрк мамлекеттер ұйымына кезектегі төрагалык вазыйпасын кабыл біз биз чоң сыймық. кыргыз республикасынын төрагалыгы түрк дүйнөсүн бекемдөө экономикалык интеграция туруктуу өнүгүү санариптик келечек жана баардык үчүн коопсуздук деген ураан астында өтөт төрагалыктын жүрүшүндө бишкек саммитинде кабыл алынган чечимдердин ишке ашырылышына натыйжалуу көмөк көрсөтүү үчүн бардык аракеттерди жасоого ниеттенип жатабыз эң алгач биздин төрагалыгыбыз түрк дүйнөсүнүн көз карашы эки миң кырк программасына эки миң жыйырма эки эки миң жыйырма алтынчы жылдарга карата түрк мамлекеттер уюмунун стратегиясына жана уюмдун башка стратегиялык документтерине басым жасайт төрагалык мезгилде биз көп тараптуу өнөктөштүктүн мүмкүнчүлүктөрүн натыйжалуу пайдаланууга күч аракеттерди жумшайбыз биз биргелешкен эл аралык демилгелерди алга жылдыруу экономиканын стратегиялык тармактарындагы долбоорлорду ишке ашыруу сыяктуу төмөнкү темалар боюнча иштешүүгө даярбыз кыргызстан экономикалык өз ара кызматташууга өзгөчө маани берет кыргызстандын түрк мамлекеттер уюмунун өлкөлөрү менен товар жүгүртүүсү соңку жылдары дээрлик алтымыш эки пайызга өстү бул жетишкендик биздин туура багытта бараткандыгыбыздын көрсөткүчү деп ойлоймун соода экономикалык кызматташууну кеңейтүү максатында капиталдык салымдарды көбөйтүүгө өндүрүлгөн товарларды жана кызмат көрсөтүүлөрдү сатуу рыноктору менен алмашууга багытталган документти иштеп чыгуу боюнча аракеттерди көрүүгө чакырамын муну менен бирге бир катар багыттарда өкмөттөр аралык макулдашуулар боюнча сүйлөшүүлөр демилгеленет айрымдарын атап өтсөм алар кызмат көрсөтүүлөр финансы эмгектин жалпы рыноктарын түзүү жана колдоо санариптик электрондук коммерция интеллектуалдык менчик айыл чарба технологиялар инновациялар туризм жана билим берүү чөйрөлөрү бул контекстте түрк мамлекеттеринин ортосундагы санариптик соодага көмөктөшө турган санариптик экономика жаатындагы өнөктөштүк жөнүндө түрк мамлекеттер уюмунун алкагында макулдашууга кол коюуну толугу менен колдоймун урматтуу жыйындын катышуучулары кыргыз республикасы түрк мамлекеттер уюмунун аймагынын санариптик интеграциясын тездетүү максатын көздөйт бул максатка жетүү үчүн төмөнкү демилгелерди ишке ашыруу пландалып жатат бирдиктүү санариптик мейкиндикти түзүү жаатында биз электрондук сооданы жөнгө салууга транспорттук жана логистикалык жол жоболорду жөнөкөйлөтүүгө санариптик стандарттарды жана сертификаттарды өз ара таанууга кызыктарбыз ошондой эле электрондук кол тамгаларды өз ара таануу механизмдерин түзүүгө багытталган документтерди биргелешип даярдоого умтулабыз төрагалыктын алқағында санариптік технологиялар жағатында өзгөчі мамлекеттик қызмат көрсөтүү жана жасалма интеллект біргелешкен биргелешкен изилдөөлөргө көмек көрсөтүлөт Ушыға байланышқан бишкек шарында жасалма интеллект бойынша түрк мамлекеттеринин форму, ийгиликтүү өткөнін белгілеймін. форум жасалма интеллектти өнүктүрүү стратегияларын талкуулоо жана біздің өлкөлөрдө технологиялық прогрессти стимулдаштыру үчүн уникалдуу аянтча болып қалды. Мүмкіншіліктен пайдаланып бишкек шаарына 2025 жылға жылга түрк дүйнөсүнүн ә, дүйнөсүнүн санариптик борбору макамын ыйгаруу боюнча ә, демилгени колдооңуздарга ыраазычылык билдиремин кыргызстан мамлекеттик кызматтарды санариптештирүүдө олуттуу прогресске жетиштик мамлекеттик электрондук кызмат көрсөтүүлөр порталы жана анын мобилдик версиясы 2021 жылдан тартып ишкерлердин өкмөт менен өз ара аракеттенүүсү үчүн бирдиктүү платформа катары кызмат кылууда бүгүнкү күндө портал отуз жети ар кандай мамлекеттик органдын жүздөн ашуун мамлекеттик кызматтарын сунуштап ай сайын бир жарым миллион жаран кайрылат санариптик документтер мыйзамдуу күчкө ээ жана аларды учурда мобилдик тиркеме аркылуу колдонуу мүмкүн биз ошондой эле салыктык администрациялону жана лицензиялоо процесстерин жөнөкөйлөтүп аларды рыноктун бардык катышуучулары үчүн жеткиликтүү жана түшүнүктүү кылып жатабыз урматтуу кесиптештер белгилүү болгондой борбор азия олуттуу табигый энергетикалык ресурстарга бай чөлкөмдөрдүн бири кыргыз республикасы борбордук азия аймагынын дарыяларынын башатында жайгашкан кыргызстанда кайра ишин улантуучу гидроресурстардын ири гэстердин эсебинен электр энергиясы өндүрүлөт биздин өлкө күн шамал жана жашыл суутекти өндүрүү үчүн чоң мүмкүнчүлүктөр бар бүгүнкү күндө кыргызстанда улуттук деңгээлде жана борбордук азия чөлкөмүндөгү өлкөлөр менен биргеликте энергетикалык коопсуздукту жана энергиялык натыйжалуулукту камсыз кылуу боюнча чаралар көрүлүүдө өлкөдө элүүдөй чакан жана орто кестерди куруу боюнча иштер жүрүп жатат Камбарата бир эң ири кесин өзбекстан жана казакстан менен биргеликте куруу боюнча макулдашууларга жетишилди сиздерди ушул ири долбоорду ишке ашырууга катышууга чакырат элем өз кезегибизде түрк мамлекеттер уюмунун алкагында энергиянын кайра жаралуучу булактарын өнүктүрүүгө мүмкүндүк бере турган технологиялар жана жашыл демилгелер боюнча аймактык борборду түзүү маселесин карап чыгууну сунуштайбыз кымбаттуу достор кыргызстан климаттын өзгөрүшү жана экологиянын булганышы сыяктуу курч маселелерге да өзгөчө көңүл буруп келебиз климаттын өзгөрүүсүнүн чакырыктарын жоюу жана экологиянын булгануу көйгөйлөрүн чечүү боюнча түрк мамлекеттер уюмуна мүчө мамлекеттер менен биргелешкен чараларды көрүү уюмга төрагалыгыбыздын негизги багыттарынын бири акыркы 70 жылда кыргызстандагы мөңгүлөрдүн аянты 16 алты ғысқарған. кыскарган өлкөнүн айрым аймактарында бардык мөңгүлөр дээрлик жок болгон алар биздин өлкө үчүн гана эмес бүтүндөй борбор азия чөлкөмү үчүн ичүүчү таза суунун булагы болуп саналат биздин аймак дүйнөнүн эң ысык климаттын аярлуу аймактарынын бири экенин эске алсак 2100 жылға бир жүзүнчү жылга чейин жарымынан көбүн жоготуп алышыбыз мүмкүн биз кайра жаралуучу энергия токойду калыбына ресурстар ресурстарды үнөмдөөчү жана энергиялык натыйжалуу технологияларды киргизүү мөңгүлөрдү жана биологиялык түрлөрдү сактоо жерлердин деградациясына жана чөлгө айлануусуна каршы күрөшүү чөйрөсүндө биргелешкен жашыл долбоорлорду ишке ашыруу боюнча кызматташууну өнүктүрөбүз мындан тышкары эки миң элүүнчү жылга чейин биздин өлкө көмүртектин нейтралдуулугуна жетүүнү пландап жатабыз урматтуу кесиптештер кыргыз республикасы эл аралык аренада тоо күн тартибин жана тоо демилгелерин жигердүү алга жылдырып келүүдө бул багытта эл аралык аянтчаларда биргелешип иш алып барууну сунуштайбыз бул контекстте кыргызстандын демилгеси менен кабыл алынган бириккен улуттар уюмунун башкы ассамблеясынын тоону туруктуу өнүктүрүү резолюциясын белгилей кетким келет анын алкагында 2023-2027 жылдар тоолуу аймактарды өнүктүрүү боюнча аракеттердин 5 жылдыгы деп жарыяланды биз климат боюнча конвенциянын тараптарына тоолор жана климаттын өзгөрүшү боюнча диалогтарды жыл сайын улантууну сунуштайбыз ушуга байланыштуу Бордош түрк өлкөлөрүнөн баку шаарында боло турган коп 29 конференциясында аталган диалогду институтташтыруу боюнча кыргызстандын демилгесин колдоону өтүнөбүз аталган конференциясынын алкагында биз тоо күн тартибин илгерилетүү жана тоолор жана климаттын өзгөрүшү маселелерин бириккен улуттар уюмунун климаттын өзгөрүшү боюнча алкактык конвенциясына киргизүү темасындагы жогорку деңгээлдеги кеңешмени өткөрүүгө даярданып жатабыз өлкөлөрүбүздүн климаттык күн тартибиндеги позицияларыбыздын дал келишин эске алуу менен сіздерді ушул жогорку деңгээлдеги жыйынга қатышуға чакырат элем Мұны менен бирге кыргыз тарап демилгелеген түрк жашыл көз қарашы бірімдік туруктуу келечек үшін концептуалды документин ишке ашырууда боордош өлкөлөрдүн колдоосуна ішенемін. урматтуу кесиптештер Қырғыз республикасы палестина израилдик жаңжалды тынчтык жолу менен чечүү үчүн дүйнөлүк коомчулуктун күч аракеттерін бириктирүүнү колдойт жана бул маселеде бириккен улуттар уюмунун резолюцияларына лайық екі элге екі мамлекет принцибин карманат биз израилди эл аралык гуманитардык укуктун принциптерин жана нормаларын сактоого чакырабыз анын ичинде жарандарды жарандык инфраструктураны коргоо жана гуманитардык жардамга ә, тоскоолсуз жеткиликтүүлүктү камсыз кылуу милдетин аткарууга чакырабыз ошондой эле биз палестин элинин өзүн өзү аныктоо өз мамлекетин түзүү жана бириккен улуттар уюмга толук кандуу мүчө катары кирүү укугун тааныйбыз жана колдойбуз палестинада күн сайын жана саат сайын балдар менен аялдар курман болуп тынч тургундар оор физикалык жана моралдык кыйноолорду башынан кечирип жаткан кырдаалдын орун алышына жол берилбеши керек урматтуу жыйындын катышуучулары биз ошондой эле коопсуздук маселелери боюнча өз ара аракеттенүүнү бекемдөөгө жигердүү катышууга даярбыз анкара шаарында 23 октябр октябрь күнү орун алган террористтик кыймылдын кесепетинен болгон трагедияга байланыштуу терең кайгыруу менен көңүл айтам келе жаткан төрагалык астында түрк мамлекеттер уюмуна мүчө мамлекеттердин коопсуздугунун жаңы чакырыктарына жана коркунучтарына каршы биргелешип чара көрүү ә, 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 механизмдерин жакшыртуу аракеттерибизди улантабыз буга коопсуздук чөйрөсүндөгү кызматташууну бекемдөөдө терроризмге экстремизмге жана транс улуттук кылмыштуулукка каршы биргелешкен чараларды күчөтүү керек ушул жылдын сентябрь айында ысык көлдө өткөн түрк мамлекеттер уюмунун ички иштер министрлеринин биринчи жыйынын колдойбуз бул жолугушуу ушул багытта мындан ары да тыгыз иш алып барууга негиз болот деп ишенемин урматтуу кесиптештер биздин дагы бир артыкчылыктуу багытыбыз маданий гуманитардык жаатындагы кызматташуу саналат жалпы маданий мурасыбызды сактоо жана жайылтуу максатында түрк тилдүү элдердин китепканасын түзүүнү сунуштаймын бул долбоор түрк дүйнөсүнүн биримдигинин символу жана маданий алмашуу платформасы болмокчу түрк тилдүү элдердин китепканасы элдерибиздин биримдик сезимдерин ойготуп өз ара маданий жактан байытып байланыштарын чыңдоо үчүн жакшы түрткү болот деп ишенемин түрк мамлекеттер уюмунун колдоосу менен бул долбоор маданий кызматташуу үчүн бекем пайдубал түптөп берип билим берүү жана маданий иш чаралар үчүн мүмкүнчүлүктөрдү ачмакчы түрк институттары тарабынан мамлекеттер аралык жана улуттук деңгээлде көптөгөн долбоорлор жана иш чаралар ишке ашырылууда мүмкүнчүлүктөн пайдаланып бишкек шаарындагы алыкул осмоновдун үй музейин реставрациялоо жана музейлештирүү боюнча долбоорду ишке ашыргандыгы үчүн түрк маданияты жана мурас фондуна терең ыраазычылык билдиремин залкар акын кыргыз поэзиясынын көрүнүктүү өкүлү алыкул осмоновдун үй музейи борбор шаарыбыздын көркү болот деп ишенебиз урматтуу достор мен кыргызстандын уюмга алдыда боло турган төрагалыгынын артыкчылыктуу багыттарынын белгилеп өттүм албетте башка багыттарда дагы жигердүү иш улантылат Бұл милдеттерди ишке ашыруудагы ишке ашырууда координацияланган системалуу талап кылынат Біз сіздердің ар тараптуу колдооңуздарга е болобуз деп терең сөзімді сөзүмдү жыйынтыктап жатып Қырғыз республикасы өзүнүн төрағалығының жүрішінде түрк мамлекеттер ұйымының ролін жана қадыр барқын мындан ары бекемдөө мақсатында Бордош түрк өлкөлөрү менен конструктивдүү түрдө кызматташуусун уланта берет деп дагы бир жолу белгилеп кетким келет